андай эле чакырыктар жок, бирок бир нерсе ошол каралтанын капитаны лидер Султан Бекбаев уулу ылдамдык менен дарбазага кирип бара жатат. Солко жолдой узатылган пас жана Баястан жакшы бир чарперни ойлогон, дагы офсайдта калган жерден Маматия Жолдошов дарбазага гол жолдогонун дагы көрдүңүздөр. Биз болсо дал ушул абалды кайталоодон улам. Командалар кезбелген, дал ошол Эрмек Ниязалиевдин менин божомолум боюнча Михаил Эсмалбар Бегичо дагы бир кооптуу соп Казимазаровдон орун алды. Алдыга Маматия Жолдошовго, Жолдошов Антон Землянухинге, ал болсо Баястан Талантбековду дарбазачы менен жекеме-жеке чыгарууга дагы жетиши алды. Кадырбек Шаарбеков сокку жана Рашид Маматов азыр кандай сейв жасап кеткенин байкадыңыздар. Айтор алганын пас жакынкы бурчка гол десем офсайд бар, офсайд бар, демек гол эсептелбейт. Буну байкашыбыз керек эле. Чындыгында баштан кеткен топ Маматия Жолдошов менчи жетилдин ыкмасына топту дарбазага жолдогон, бирок Адамбек Шарбеков Маматия Жолдошовго, Жолдошов пас жана Баястандын Идрисов, Кадырбек Шарбековго жыйынтыгында Матовду дарбазаны сактоого мындан башка азыр арыга дагы жок болчу. Ошол эле учурда Кадырбек Шарбеков топту бир топ Идрисовго, Идрисовго чыгыз Идрисов дагы бир топ кайтсаңдар болот. Андрей Долженко ага пас узаткан жана Чыңгыз Идрисов топту жарым жолдон кабыл алды. Дагы алыска аралыктан Антек кубаттуу сокку менен Рашид Маматовдун дарбазасынан алыскы бурчка жана гол. Жок, офсайд. Антон Землянухин. Биз болсо албетте канча дагы мына офсайдтан кирген гол болсо дагы көрөлү. Рашид Маматов алгач топтун багытын жакшы барган, бирок андан ары Антон Землянухин кол менен оюн кошулат. Азамат Аскербеков өкүлөтү көтөрүп берген пас офсайд бар беле дегиче жок. Маматия албады жана сокку гол. Кадырбек ишенимдүү гол кир десек болот. Кадырбек Шарбеков топту Маматия алса офсайд болмок, бирок алган жок. Дагы Кадырбек Шарбеков ал топко жетип барып мынтип Рашид Маматовдун дарбазасынын алыскы бурчуна гол жолдоо менен эсеп беттешин жүрүшүн көрөбүз. Султанбек Бакытбек уулу жолдогон пас Кадырбек Шарбеков жана кан толгой бир баледен сокку өтө катуу сокку орнолду. Дагы ал жакта эми албетте мына узун бойдук Алмачаш топту эч кимге алдырбайт. Жаныш Куренкеев гол. Жаныш Куренкеев голду жолдоду. Чындыгында Куренкеевдин бул ирет соккусу кандай чыгат деген ой бар болчу, бирок топту кабыл алды, мынтип алыскы бурчка ишенимдүү сокку жолдоду. Чындыгында Алмачаш бул топко секирсе деле Алмачаш Айдар Мамбеталиевке, Айдар кайрадан айылдын өзүнө топту Ибарс Абдырахманов жана азыр Станислав Герашенко. Эгерде туура позиция кармаган болгондо анда топту бир абалды жаратып коюусу мүмкүн дагы болчу. Маматия Жолдошов Антон Землянухинге, Антон жана гол. Эсеп 3-1 Антон Землянухин. Кадырбек Шарбековго жана Кадырбек Шарбеков топту токтотуп жетише алды. Аман Манбеков дарбазанын алыскы бурчуна жана гол. Антон Землянухин бул беттеште дубль жасады. Эсеп 4-1 биз болсо сиздер менен бирге мынтип алган оюнчулардын жандуу ойнон көрөбүз. Кенжебеков кандай ылдамдыкта эс экенин
Көрөлүн Кадырбек Шарбеков кереметтүү түрдө кабыл алды. Алыскы бурчка Рашид Маматов жана Аман Маныбеков азыр сок. Александр Мюзликов узаткан пас, Гимба арал жакта. Султан Боколеев алыстан топту эмит атакыр. Сапылгановтун пасы, Аман Маныбеков тагы, Бекзат Кенжебеков тагы. Бул пасына жеткен жок. Ал эми Дениз Шалаевтин кычкырыгы жаңырды. Менин кулагым чалып калган боюнча бул беттештин мыкты оюнчусу Антон Землянкин.